Рахмат сизге. Бул инсан биздин эң жооптуу адамыбыз областтагы. Биздин ар бир ишибизди көзөмөлгө алып, кандай областта жаңылык болсо, бизге ошол мүнөттө жеткирип турган эң бир керектүү адамыбыз. Бул кесиби боюнча журналист, илгертен такай иштешип келген адам. Ошондуктан сизге дагы чоң рахмат, бизге куратор болуп турганыңызга биз аябай ыраазыбыз. Биздин жамаат мына сиздерге дагы бүгүн канчалык деңгээлде өзүбүздүн жакшынакай концертибизди тартууладык. Бул эми сиздердин көңүлүңүздөрдө, оюңуздарда турат. Силерге жагат деп ойлойбуз, себеби биз мынакей аксакалдар, шаардык аксакалдардын төрагасы Дүйшөн Мамасалиев аксакал, туруп, ордуңуздан туруп койсоңуз. Мынакей аксакалдарды баштап кирди баардыгын. Биздин филармония менен тыгыз байланышта Сузак.